Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Байке YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 10-апрель болуп калды 2023-жыл, туугандар. Ушул ноокаттагы валюта курс боюнча сиздерге маалымат беребиз. Андыктан сиздер ушул видеону аягына чейин көрүп, лайк, комментарий жазып коюңуздар, ой пикирди жазып дегендей. Ушул ноокаттын башы, базардын башында, туугандар, бул РСК Банкта доллар 87,40 экен доллар, евро 95,20, рубль 1 сом 70 тыйын экен, 0,70. Ошондо 1000 рубльге 70 сом кошулат, туугандар. Буюрса, жакшы ниет кылып, жакшы дуба кылып турсак, иншалла, дагы рубль көтөрүлүп калса керек. Баардыгыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун! Ушул баардык банк валюта боюнча маалыматты беребиз. Лайк, ой пикир жазып коюңуздар. Бул жер Каллейн көчөсү, Ноокатта погода вообще суук күн, кайрадан кыш келип калды окшойт. Финанс Кредит Банкта дагы доллар 87,40, евро 95,50, ал эми рубль 1 сом 0,70 тыйындан, теңгеси 0,130 экен. Бул жер Капитал Банкта дагы доллар 87,42, евро 95,40, рубль 1 сом 0,70 тыйындан. Мына, туугандар. Валютага келдик. Валюта боюнча доллар 87,70 экен, рубль 1 сом 60 тыйын, казак теңгеси 0,17, сум болсо 0,70 экен. Бул жердеги валюталар: рубль 1 сом 0,60 тыйындан, доллар 87,70 экен. Ошондо бул жерде валюталарда 1000 рублиң 1060 сом болот. Бул жерде дагы 87,70, 10 рубль 1 сом 0,60. Мына, туугандар, бүт эле баардыгы бирдей экен. Бүгүн жуманын биринчи күнү, саат 10 болду. Бул Кыргызстан Банктагы доллар 87,45, евро 95,20, рубль болсо 1 сом 0,70 тыйын. Доскереде Банкта дагы 87,50 экен доллар, евро болсо 95,60, ал эми рубль 1 сом 0,70 тыйындан. Мына, туугандар, ушинтип видеону жыйынтыктайбыз. Лайктан ой пикир жазып коюңуздар, достор менен бөлүшүп дегендей. Ушул четте иштеп жүргөн биздин мекендештерибиз, бир туугандарыбыздарга ушул колдон келишинче тартып чыгарып турабыз, буюрса.